чебер салтанат Икрем Колоан кийизден жасалган буюм тайымдарын анда чогуу көрүп тамашанып карап көрбөйлүбү? Албетте, биз менен болуңуздар. Жайкысын салтанат Икрем Кулова бош убактысынын баарын ушул жерде өткөрөт. Өзүнүн негизги ишинен тышкары ал кол өнөрчүлүк менен алектенет. Азыркы тапта улуу чебер кийизден ар кыл буюмдарды даярдап жаткан учур. Кийизден касиетин жакшы билген кол өнөрчү алгач балдарына берегидей тапочкелерди жасап берет. Азыр болсо анын колунан жаралган буюмдар жакындарынын баарынын үйүндө бар. Бул кийиздин касиети өтө чоң. Бул таза жүн, таза жүн. Бул кан айланууга абдан жакшы. Бул жайында ысыкты өткөзбөйт. Кышында суукту өткөзбөйт. Кан айланууга жакшы, жылуу жумшак кийип алсаң, суук тийбейт, бутуң жылуу болот. Дем алып турат. Ал эми бул капчыктарды кол өнөрчү таза кийизден тигет. Оюну да алардын бетине кылдат тандап түшүрөт. Кийиз, кийиз капчыктын ичине жанагы зер буюмдарын, күмүш, алтындарды салып койсо, эң сонун сакталат. Кийиздин ичинен карарбайт, жакшы сакталат аябай. Өңүнө чыгыпчы. Дем алыш күндөрү кол өнөрчү мындай буюмдардан бир нечесин даярдап коет. Ошол эле учурда көлөмдүү шырдактарды шыруу менен алек. Маселен, береги шырдактын узундугу 6, туурасы 5,5 метр. Мындай ишти баштап алсаң, уктагың да келбей калат, эс алгың да келбей калат. Могу жерде иштейм, мына жумушчу ордум ушул жерде, мен үйгө келип, ушу келиним чай берет, даярдап турат. Чай чалып эшикке чыгып кетем. Ошол кечинде тамак ичип алып кайра чыгып кетем. Ошону менен саат 12:00 үйгө кирип жатып калам. Ошого чейин көп жумуш бүтүрөм. Кызыгы бул шырдак жакында чет жерге жөнөтүлөт. Үйгө көрүп берген буюмду кол өнөрчү жапондуктардын үй бүлөсүнө даярдап жатат. Анара Бишикеева, Алмаз Турузбаев, Замана студия.